Саламатсыңарбы, балдар! Биз адаттагыдай кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакта жат жазуу, темабыз күз мезгили. Балдар, бул сабактан силер сулуу жазууга үйрөнөсүңөр, ой жүгүртүүңөр жана кабыл алууңар калыптанат, айлана чөйрөгө аяр мамиле жасоого үйрөнөсүңөр. Анда дептер, ручкабызды алып, текстти жаза баштайбыз. Сабакка көңүл бурабыз. Күз мезгили. Мына, күз да келди. Жалбырактар саргайып түшө баштады. Жерде кургак жалбырактар жатат. Күн да салкын болуп калды. Асманда булуттар, канаттуулар жылуу жактарга учуп кетип жатышат. Айылда жумуш көп. Дем алыш күндөрү Калык байкеме жардам беребиз. Жашылчаларды жыйнайбыз, жемиштерди үзөбүз. Картөшкө, сабиз, пияз, алмурут, алманын түшүмү абдан жакшы болду. Күз — береке. Жакында мектепте да түшүм майрамы болот. Балдар, силер текстти толугу менен угуп бүткөн болсоңор, анда жазып баштайбыз. Күз мезгили. Мына, күз да келди. Мына, күз да келди. Жалбырактар саргайып түшө баштады. Жалбырактар саргайып түшө баштады. Жалбырактар саргайып түшө баштады. Жерде кургак жалбырактар жатат. Жерде кургак жалбырактар жатат. Жерде кургак жалбырактар жатат. Күн да салкын болуп калды. Күн да салкын болуп калды. Күн да салкын болуп калды. Асманда булуттар. Асманда булуттар. Канаттуулар жылуу жактарга учуп кетип жатышат. Канаттуулар жылуу жактарга учуп кетип жатышат. Канаттуулар жылуу жактарга учуп кетип жатышат. Айылда жумуш көп. Айылда жумуш көп. Айылда жумуш көп. Дем алыш күндөрү Калык байкеме жардам беребиз. Дем алыш күндөрү Калык байкеме жардам беребиз. Дем алыш күндөрү Калык байкеме жардам беребиз. Жашылчаларды жыйнайбыз, жемиштерди үзөбүз. Жашылчаларды жыйнайбыз, жемиштерди үзөбүз. Жашылчаларды жыйнайбыз, жемиштерди үзөбүз. Картөшкө, сабиз, пияз, алмурут, алманын түшүмү абдан жакшы болду. Картөшкө, сабиз, пияз, алмурут, алманын түшүмү абдан жакшы болду. Картөшкө, сабиз, пияз, алмурут, алманын түшүмү абдан жакшы болду. Күз — береке. Күз — береке. Жакында мектепте да түшүм майрамы болот. Жакында мектепте да түшүм майрамы болот.